Садыр Жапаров Бужум полигонундагы аскер кызматкерлеринин алдында сүйлөп жатып, мамлекет куралдуу күчтөрдүн алдындагы социалдык милдеттенмелеринин баардыгын аткара турганын жана күч түзүмдөрүнүн көйгөйлөрүн чечүүгө өлкө жетекчилиги тарабынан өзгөчө көңүл бурулаарын белгиледи. Мен баардык жагынан мына кыдырып көрүп келатамын. Аскерлердин жашоосун, чек арачылардын жашоосун кандай кылыш керек экенин кеңешип келатабыз. Кудай буюрса, мындан ары дагы болгон күчүбүздү сиздердин жашооңуздарды сиздерге баарына жетиштүү кылганга аракет кылып атабыз. Дагы бир жолу сиздерге терең ыраазычылык. Эч качан боевой духтан түшпөңүздөр. Дайыма ушундай мекен чегинде мекенди коргоо үчүн 24 саат бою талыкпай, мындай орусча айтканда, начеку туруп бериңиздер. Дагы бир жолу терең ыраазычылык сиздерге.